Балалыгым өткөн чоң жол менен учурда күнүгө өтүп жатам. Кичинемде эч ким жашабаган жол боюндагы үй дагы эле эңсиреп, ээн талаада жалгыз турат. Эч ким жашабай эскирген үй бакыттын күлкүсүн, бейиш жытын ээрчите келген ымыркайдын жагымдуу үнүн кайдан билсин? Балким, ал бир кезде бакытка балкыган үйдүр. Эңсиреген үйдөй ички ааламы күбүлүп түшкөн, көзүндө эртеңкинин оту өчкөн адамдарды көргөнүмдө жүрөгүм ооруп чыгат. Алардын жашоосуна үмүт шооласын жандырып, жазына көктөм гүлдөрдү өстүргүм келет. Бирок ал адам өзүн өзү өзгөртпөсө, сен аны өзгөртө албайсың, күчүң да жетпейт жана чарчайт экенсиң.